Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүбү каналынын катталуучулары. Бүгүн 18 сентябрь 2023 жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылындабыз. Куршап айылында сатылуучу Россиядан келген тайлар бар экен, туугандар. Основном калта кунандар дейт. Азыр катар көрсөтүп, маалыматын беребиз. Көрүп атасыздар. Жоон жолпу, субагай узун келген тайлар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тайлар чыгып атат экен. Өткөнкү тайлардан Өткөнкү тайлардан кеткени кетти. Элдер түшүнбөй калган экен. 130 миңден башталат десем, көпчүлүгү 130 миңден деп ойлоп алыптыр да. Тегиз эле 130 миңден деп ойлоп алыптыр. Ошондой ойлоп алган. А так мына жерде эң алды 220 миң, калганы 130га чейин болчу да. Негизги баасы. Негизги баасы. Ооба. Анан мына 220 миң десе эле кымбат экен дебегиле, туугандар, мына 220 миң деген алдылар, булар 1,60тын үстүңкү тайлар да, полторашка. Полторашкалар 1,60тын үстү. Ооба. Мына сага. Бул основном полторашка, кунан арасында бар. Алды кунан экөө. Экөө эле кунан, калганы полный полторашка. Калганы полный полторашка. Булардын баштапкы баасы канча экен, мына кичинерээктер? Мына ортодо кичинекей кашка турат го, ошолордон. Баштапкы баасы ошол 130 миң. 130 миңден башталат. Ооба. Калганы 220 миңге келип туруп, баягы 1,60тан үстүндөрлөрүн карап тандап алат өзү жаккан, а? 220 миңге тандап алат келип. Мына ачыктап эле баасын точно айтып койду. 130 миңден баштапкы баасы. Анан калганы уже арасында мындай чоң кунандар, тайлар бар экен, калта тайлар. 1,65тен үстү чыккан мындай тайлар мына. Мындай тайлар бар экен. Өзүңүздөр дагы көрүп, өзүңүздөр көрөсүздөр, карап, өзүңүздөр да тандап алсаңыздар болот экен. Чекеден бир сыйра аралап көрсөтөлү. Баардыгы дети дагы жакшы. Мына. Мына буден тайлар, мына буден. Мынау 2 жашар. Буден 2 жашар. 2 жашар. Бою 1,65 чыгат ушунун бою. 1,65 чыгат. Ооба. Бою 1,65 чыгат экен. Мына караңыздар. Чоң дагы, узун дагы, субагай дагы болот экен. Мына Буден кунан 2,5 жашар. 2,5 жашар. Ооба. Кашка. Бою бир Жоон. алтымыш чыгат. 1,60 чыгат. Ооба. Жоон дагы экен, а? Жоон дагы, аламанга жарай турган. Аламан. Тарбиясы калган булардын. Булардын тарбиясы эле калган. Ооба. Мына. Тарбиялап эле өстүрүш керек экен. Калганы полный эле негизи көрүп турасыздар. Ден соолуктары таза экен бар да. Ден соолуктары жеп ичишине жооп. Ден соолук, жеп ичишине жок. Мынау кашка өтө сонун экен. Жоон агып көрүнүп, бөлүнүп турат. Чекеден көрөбүз. Кандай болуп атат аларды. Кашкалары дагы, кулактарын дагы көрө бересиздер. Азыр катар көрөлү. Мынау эң арасында кичинекей ушул окшойт экен, а? Мына Кашка. жанындагылар чоң тайлар да, ошон үчүн мына кичине көрүнүп калат. Эгер жалгыз бассаң, бул деле чоң нерсе. Чоң нерсе. Чоң нерсе. 1 жашар кечки кулун да, мына күзгү кулун. Күзгү кулундан. Күзгү кулундан дейт, туугандар, мынаны. Көрөсүздөр. Жашына эми толду ушул кулун. Жашына эми толду мына. Канта тай болду, таза 1 жашар. Ака, бул тайлардын азыр канча баш калды бул жерде вообще? Общий 13 баш бар. 13 баш бар азыр, а? Ооба. Общий 13 баш калыптыр, туугандар. Өздөрү да көрүп, арасынан карап, тандап алсаңыздар дагы болот экен, жана айтып өткөндөй. Буюрса, жакшы, ака, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, бүгүн биз Куршап айылында сатылуучу мына ушул Россиядан келгенине бир 6 күн болуп калыптыр. Биз 3 күн мурун тартып кеткенбиз. Ошондо бир аз түшүнбөстүктөр болуп калыптыр. Азыр дагы бир келип, маалыматын берип, көрсөтүп кетип атабыз. Андыктан каналга катталып, ушул видеого жылкы сүйүүчүлөр бирден лайктан басып коюңуздар, бир эле кнопка аябаңыздар, бир секунд басып койсоңуздар, ушундай жакшы тайлардын ээси болуп калышка баарыбызга насип кылсын. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.